मुझे मस्जिदों की खबर नहीं, मुझे मंदिरों का पता नहीं, मुझे मस्जिदों की खबर नहीं, मुझे मंदिरों का पता नहीं। मेरी आजजी को कबूल कर, मेरी आजजी को कबूल कर, मुझे और दर्द मलाल दे, किसी दर्द मंद के काम आ, किसी डूबते को चाल दे, किसी दर्द मंद के काम आ, किसी डूबते को चाल दे। ये निगाह मस्त की मस्तियाँ, ये निगाह मस्त की मस्तियाँ, किसी बद नसीब पे डाल दे, किसी दर्द मंद के काम आ, किसी डूबते को चाल दे, किसी दर्द मंद के काम आ, किसी डूबते को चाल दे। Bulbaldar Pakistan'da studentler, kayrımdol fondlar menen иштешет. Азыркы аткенден келген биздин бир туугандарыбызга дагы ушу жардам кылалы, өздөрүнүн досторунун ата-энелеринен ушу жардам сурайлы деп атайын ушу видео клиптерди тарткан келишти. Булар өздөрү актив студенттер, Азмирде, Кан шаарында мединститутта окушат студенттер. Да, пожалуйста, поговори здесь, что проблемы здесь, кушать проблемы или рубашка проблем, какой проблем, пожалуйста, позвони здесь. Здесь много человек киргизский, смотрите. Өтө жакшы, өтө жакшы. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда кырдаалды көрүп турасыздар. Мына ошол биздин башыбызга келген чоң бир кайгы, эки өлкөнүн ортосунда бир келишпестиктер болуп, ошол жакта жакын жашаган, границада жашаган биздин атуулдарыбыз бүгүнкү күндө ал жакта тынч болбогондуктан үйлөрүн таштап, үйлөрүн күйүп, бүт бар жок мүлкүнү таштап мына качып келдилер. Мамлекет ар кайсы жактарга алып келип, мына бизге дагы Чүй областына 400-дөй беженцтер келген болсо, алардын ичинен Ысык Ата району мына Кан шаарында азыр 40-тай мына ушул бажы беженцтер мына ушул жерде. Мына бул училищанын жатаканасына алып келип жайгаштырганбыз. Айрыкча аялдар менен балдар, эркектердин баары калган, өз жерлерин коруйбуз деп калгандар, коргоп атышаттар, бирок аялдар менен балдары биздин колубузда мына ушул жерге келди. Мечиттин жамааты болуп колубуздан келген жардамдарды берип атабыз. Алла ыраазы болсун, ар кайсы жактардан жардамдар келип атат. Мына бул туугандарыбыз дагы Пакистандан келген, бизде ушул кантта окуган студенттер. Булар дагы мына ушулар кайдыгер калбастан, булар дагы мусулман болгондуктан, үммөт болгондуктан күйүп, биз дагы жардам кылалы, жардамга колубузду суналы деген максатта мына ушул жерге келип, булар дагы көрүп, азыр акыбалды көрүп, жашаган жерлерин көрүп, балдарды көрүп, мына өздөрүнө ушундай интервьюларды алып, биз дагы посолстводон башка студенттерден жардам кылып, бул жака жардам көрсөтөлү деген максатта. Эми Алла ыраазы болсун, ким жардам кылган болсо Алла көрүп турат. Ар бир инсандын башына мындай ишти салбасын, үй бүлөбүз тынч болушулугу үчүн мына ушундай өзүбүздүн жарандарга жардам берип каралашсак, иншалла биздин заманыбыз, элибиз тынч болот. Биздин Кыргызстан кичинекей болгону менен элибиздин ушунчалык ынтымактуулугудан бүткүл дүйнө көрүп, бүткүл дүйнө дагы бизге кол сунат буюрса иншалла. Алла ыраазы болсун баардыгына. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мен берген достум, мен дагы бир акча тийип мен бир сат булап кан. Кеше белек болгону дека ого ки, ам жого жого ке жайты ва логи хелп карте. Аби ам ай жо ки жан чүрү ве усме се бот зяда хадан ми мутасир болгон. Ва инуне мунде месеж ки WhatsApp е. То ки ап ай ким ки мера Facebook page жо хев бот зяда ки риз лог жо фоло карте. То исне мен худ аге ва мен куш ки ки исне лүри банам. Ва ап логи сат чүрү то житна ап логи се оса ки инки хелп карте ким ки अगर देखा जाए इनकी घर बिल्कुल तबाह हो गए हैं, खाने के लिए कुछ भी नहीं है, और इसके अलावा हमारे साथ जो है रशियन नेवी ट्रांसलेट करेंगे, तो इंशाल्लाह इनसे भी सुनेंगे।